Эфирде жаңылыктардын жыйынтык толуучу топтому, саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү чыгарылышта. Кадам жайда унаа кырсыгына кабылган жоокерлердин абалы канааттандырарлык, алардын 20-сы Ош шаарындагы госпиталга которулду. Дарыя жээктерди бекемдөө иштердин натыйжасы көрүнбөйт. Бүгүн өкмөт башчысы Оронбай Жээнбеков Чуу дарыясындагы жээктерди бекемдөө ишин көрүп, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ишин сынга алды. Жалал Абад шаардык кеңеши өзүн өзү таркатты. Конго өлкөсүндө Бириккен Улуттар Уюмунун 2 инспекторун өлтүрүп кетишти. Алар тынчтыкты орнотуу үчүн иштеп жүргөн өкүлдөр болчу. Кадам жайдагы аскерлер менен бара жаткан унаа кырсыгында жараталган 20 жоокер Ош шаарындагы аскердик госпиталга которулган. Кырсыктан 29 аскер жабыркап, Баткендеги ооруканага жаткырылган. Алардын ичинен жеңил жаракат алган аскерлер 28 мартта Ош гарнизондук аскердик госпиталына келди. Учурда алардын абалы канааттандырарлык. Жоокерлердин абалы менен Фируза Ашымбаева таанышып келди. İskender Joroevtin asker kızmatına barğanına jarım jıl bolgon. Aldağı Katardağı jokerler siyaktuu kezektegi mashuguuga bara jatkan. İskender Mırza una kanday kırsıkka kabılganın tak sürötte bere albayt. Antkeni al esin jogotup koygon. Tez jardam körbödük. Biz уже больница болгон tez jardam кетип аткан жолдо. А бизде элдер жардам беришти. Машиналар өздөрү салып айдаган. İskender'den kolu butu iştevey başından da jaratalgan. Uçurda avalı turuktuu, kerektüü dağrı-dar mektermenin kamsız boluu da deyip dağrıgerler. İskender jakşı kabalda gelgen, bizde jalpısından 20 betap gelse, 20'ten oor emes betaptarın bardı. Oşon için İskender gelgende bardı kerektüü обследованиялар өттү, бардык дары-дар мектерди алып жатат. Азыркы учурда абалы жакшы. Дары-дар мектеп камсыздан жазат, дагы консультациялар болуп, азыр кароодо. Хирургия бөлүмүндө 12, алимитерапия бөлүмүндө 8 аскер дарыланууда. Жоокерлердин 60%нын баш мээсине доо кеткен, негизинен дене мүчөлөрү жараталган. Жоокерлердин дарылануусу акысыз жүргүзүлөт дейт Ош гарнизондук аскер госпиталынын башчысы. Ал эми жалпы жоокерлердин абалына токтолсок, жалпы жоокерлердин абалы азыркы убакта канааттандыралык. Бардыгына медициналык жардам көрсөтүлдү. Бардыгы медициналык текшерүүдөн өткөрүлдү, бүтүп калды. Дагы бир-эки бейтап азыр МРТ головного мозга жасатабыз. Ошол менен биздин текшерүү бүтөт. Болуп өткөн окуя учурда иликтенип жатат. Унаанын кырсыкка кабылганына болжолдуу маалыматтар боюнча кыймылдаткычтын иштебей калганы себеп болууда. Кырсыкка кабылган жоокерлер 92843 аскер бөлүгүнүн курамы. Түзүлгөн пландын негизинде, күжүрмөн пландын негизинде Баткен областына карай каттамда ошол жол тартышкан. Анткени ал жакта пландын негизинде биз машыгуу өткөзүшүбүз керек. Артиллеристтер жыйыны деп коет. Жыл сайын өткөзүлөт бул ошол машыгууга барып биздин жоокерлер өздөрүнүн болгон кызматтарын аткарып келишмек. Эске салсак 27 март күнү аскердик унаа адаттагы машыгуу үчүн Баткенге бара жаткан. Кадам жайга кире бериштерде унаа кырсыкка учурап, турак үйдү тешип кеткен. Бактыга жараша ал үйдө эч ким жашачу эмес. Мен şu жолдо турсам, şu машина качкала деп солдаттар өтүп кетип атканын көрдүк. Бир маалда бурумга келгенде эле машина жок болуп кетти. Ошону менен элдер жүгүрүп барсак, уже авария болуптур. Элдер барып жардам кылды адамдар. Скорая, машина эм жок. Yeldirdi maşinesini yoldan tutup alıp öyle bitteden yeldirdi maşineye salıverdi saldat beçere karamaylardı. Uşul ele turak uydu fevral ayında munay menen bara jatkan benzavoz süzüp kırsıka uçurağan bolçu. Kadam jaylıktar jol kırsıkları köp kattalıp jatkandığın aytıp buğa çeyin jol jağı talağı menen da çıkışkan. Firuza Aşınbayeva, Mirlan Ormanov, jañılıktar.
Номер 1-чи сезонун башчысынын орун басары пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул туурасында бүгүн УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Номер 1-чи сезонун башчысынын орун басары кечээ күнү пара алып жаткан жеринен УКМК кызматкерлери тарабынан колго түшкөн. Анын номер 1-чи сезонго азык-түлүк жеткирүү боюнча тендерди артка жылдыруу үчүн 87 000 сом талап кылгандыгы аныкталган. Аталган факты боюнча кылмыш иши козголуп, кармалган адам УКМКнын СИЗОсуна киргизилди. Кыргыз Республикасынын Россиядагы элчиси Болот Отунбаев Финляндиядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалды. Тийиштүү жарлыкка өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев кол койгон. Ага ылайык Кыргызстандын Россиядагы элчиси Отунбаев Болот Россия Федерациясынын Москва шаарындагы резиденциясы менен эки ишти айкалыштыруу боюнча Кыргызстандын Финляндия Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси болуп дайындалды. Жалал-Абад шаардык кеңешинин депутаттары өзүн өзү таркатуу чечимин чыгарышты. 4 айга жакын убакыттан бери түзүлгөн коалиция ыдырап, бир чечимге келе албай убакытты созуп турушкан. Мындан улам кечээ күнү кечинде 5 фракция биригип, жабык эшик артында сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. Анда тарап кетүү чечими колдоо тапкан. Бүгүн 23 депутат жыйналып, күн тартибине 2 маселе коюлду. Биринчиси жаңы депутатка мандат берүү, экинчиси шаардык кеңештин депутаттары өзүн өзү таркатуу. Тең иш жүзүндө ашты. Эми президент жарлык чыгарса, депутаттык мандатынан ажырашат. Эскерте кетсек, 2016 жылдын 11 декабрында шайлоонун жыйынтыгы менен шаардык кеңешке КСДП, Кыргызстан Республика Атажурт, Атажурт жана Өнүгүү Прогресс партиялары 7% босогодон өтүп депутаттыкка келишкен. 28 майга пландаштырылып жатат да. Ошондо 28 майда эми бул деген оптималдаштыруу биринчисинен. Баягы Кыргызстан боюнча баардыгы бир күндө өтүш керек. Муну менен биз эгерде бир күн кое турган болсок, каражаттарды дагы үнөмдөгөнгө мындай жол болот да. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков бүгүн Чүй облусундагы Чуу дарыясынын жээгиндеги Бишкек наарын Торугарт жолундагы жүрүп жаткан жээктерди бекемдөө иштери менен таанышты. Өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Давлетбек Алимбековдун айтымында жаан-чачын көп болгондуктан дарыяларда суунун деңгээлинин көтөрүлүшү өзгөчө кырдаалдардын жаралуусуна алып келүүдө. Ал 2017 жылы Чуу дарыясынын жээктериндеги объекттерди бекемдөө иштерине каралган 120 миллион сомдун 55 миллион сомо бөлүнгөндүгүн, учурда 7 объектте бекемдөө иштери жүрүп жаткандыгын билдирди. Аны менен катар Чуу дарыясынын жээгине дамба жана коргоочу тосмолорду куруу пландары дагы каралууда. Премьер-министр жээктерди оңдоо боюнча тиешелүү министрликтерге 2017 жылдын февраль айында тапшырма бергендигин эскертип, башталган ишти өз мөөнөтүндө бүткөрүүнү тапшырды. Аны менен бирге Сооронбай Жээнбеков өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ишин сынга алып, жээктерди бекемдөө боюнча оперативдүү иштердин жыйынтыгын көрбөй жаткандыгын кошумчалады. Азыр каражат болгондон кийин, акчаны берип аткандан кийин бирле өзүбүздөбөй башкасына тартыш керек. Тартып тендерге коюп күчтүн баарын жумшаш керек. Эми үчүн дегенде мына быйыл кар абдан көп да. Баарыңар билесиңер, кар көп. Бир эле Чүй эмес, дарыясы эмес, Кыргызстан боюнча эми айылдардын баарын коркунучтуу болуп атат. Сайлардын боюнда жайгашкан көп айылдар. Ошон үчүн коргоош үчүн азыр көп күч керек азыр. Каражаттан облусуга да берем деп атабыз. Азыр бир эле министрлик ведомствосунан айыл өкмөттөрдү дагы акимдер жергиликтүү бийлик дагы тапшырма берди өткөндө алып кеттиңер алар дагы чогуу көтөрүш керек да габиондорду даярдаш керек бүтүрөбүз бүтүрөбүз биз азыр зачта кылып алсак башка форманы кийип алып галстук таштап коюп келип иштей керек эле бул күнү кыдыргылар кыдырып карап көзөмөндөп алат бул жерде керек болсо экс менен иштеш керек. Бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынындагы ар түрдүү маселелер саатында социалдык экономикалык көйгөйлөрдүн чечилишин аткаруу бийлигинин астына коюлду. Жаз келгенде Жалал-Абаддагы Көгөрт дарыясында суу көтөрүлүп, нугунан чыгып кеткенде жакынкы айылдарды ар кандай объектилерди каптайт. Андыктан өзгөчө кырдаалдар министрлиги дарыя нугун тазалап, андагы чоң-чоң таштарды чыгарууну колго алышы зарыл. Бул тууралуу депутат Калдарбек Баймуратов маселе көтөрдү. Ал Көгөрт суусунун Кара дарыя айыл өкмөтүнүн тушундагы бөлүгүнө дамба куруу зарылдыгын кошумчалады. Баймуратов жер көчкү суу ташкыны алдында калуучу турак жай ээлерин күч менен көчүрүүнү сунуш кылды.
Жаздын келиши менен тоо кыркаларындагы карлар эрип, жаан чачын көбөйүп, каналдарда суунун көлөмү дагы жогорулайт. Мындан улам Сузак районундагы чоң каналдарга жакын жайгашкан айылдарды суу каптоо коркунучу күч алат. Өзгөчө Кызыл Туу айыл өкмөтүнө караштуу айылдардан бир нече каналдарга өтөт. Мындай шартта тургундарга өз убагында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, атайын окууларды өткөрүү зарылдыгы бар экендигин адистер билдирүүдө. Сузак районунун акыраштуу Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн Таштак айылында жалпы 300'ден ашуун кожолук жайгашкан. Бул айылга 3 сел суу каналы жакын. Мезгилге жараша март-апрель айларында каналдагы суунун көлөмү жогорулайт. Натыйжада мындагы 60'га чукул түтүнү жана 150 гектардан ашуун үлүш жер суу каптоо коркунучунда калат. Айыл тургундарынын айтымында мындан 2 жыл мурун каналдан ашкан суу үйлөрдү каптап, жашоочуларды чоң чыгашага кептеген. Бизде ушу Кызыл Туу айыл өкмөтү боюнча эң селден кооптуу жер деп ушу биздин Таштак айылын айтат. Себеби биздин Таштак айылы муну Аш өрөөнүнө жакын тургандыктан, себеби адырлардан түшкөн жамгыр суусу, сел ушулар катуу жамгырдын кесепетинен сел ушу биздин ушталыш үчүн бизде Селовый канал деп коебуз эми. Селовый канал курулду. Уже даяр келген сел айылды каптабай ушул канал менен тети чоң сайга түшүп кетишке мүмкүнчүлүк бар. Айттырбай келген жаратылыш кырсыгына ар бири даяр туруп, анын кесепетинен сактанууну билүүсү керек дешет адистер. Бул багытта Сузак райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмү жана Кызыл Туу айыл өкмөтү биргеликте айыл тургундарына атайын окутуу өткөрүштү. Анын жүрүшүндө селден жабыр тарткандагы алгачкы жардамдар жана керектүү буюмдарды сактап калуу сыяктуу көрүнүштөр камтылган. Тийиштүү техникалар менен эгер техника болсо ошолорго чыгып ошо менен тез арада коопсуз жерге келишибиз керек. Бүгүнкү күндө Сузак району боюнча өзгөчө кырдаалдар бөлүмүндө сел коркунучу бар деген 95 участка каттоодо турат. Жылдагыдан салыштырмалуу аталган райондо өзгөчө кырдаал көп катталып жаткандыктан адистер айыл аймактардагы каналдарды тазалоо иштерин февраль айынан эле баштаган. 60%ын тазалап өттүк. Кудай буйурса мынал апрель айы чыдагы калган сел каналдардын баарын тазалап элдин коопсуздугун алдын алуу максатында иштерди жүргүзөбүз. Ар бир сел каналдардан агып жаткан суулардын көлөмү көбөйүп ага батпастан ашып кете турган болсо анда ушул биз турган Таштак айылын ошондой эле Ылдыйда Орто Азия жаңы дыйкан төш айылдарында сел каптоо коркунучу күтүлүп турат. Белгилей кетсек, өткөн жылы Сузак району боюнча жалпы 16 сел катталган. Алардын эң чоңу Көгар дарыясында 200 метр кубка чейин жеткен. Эмгек жана социалдык коргоо министрлиги май айында дем алыш күндөрүн жылдыруу боюнча токтом долбоорун талкууга алып чыкты. 1 май, 5 май жана 9 май Кыргызстанда майрам күндөрү. Өкмөт дем алыш жана майрам күндөрүн майнаптуу колдонуу үчүн иш күн болгон 8 майды 13 майга жылдырууну сунуш кылды. Ошондо 5 күндүк тартип менен иштеген кыргызстандыктар 5 күн катары менен 5 майдан 9 майга чейин эс алышат. Ошту өнүктүрүү аракетинде иштер жүрүдү. Бүгүн Ош шаарынын мэриясынын кичи залында биринчи вице-мэр Замир Аскаров элералык уюмдардын өкүлдөрү менен жолукту. Анда Ош шаарынын өнүктүрүү боюнча талкуу жүрдү. Элералык уюмдардын колдоосу менен өткөн жылы шаардагы эс алуу сейил бактар оңдолуп, бир нече фаптар курулган. Быйыл дагы бир топ пландар жөнүндө сөз болду. Ош шаарынын мэриясы 15 элералык 200 бийликмет уюмдар менен такай кызматташып келет. Эми атап айтсак, 2016 жылы эл аралык уюмдардын жардамы көп болду. Мисалы, Проонду айтып кетсек, аябай ушул парктарга бизге жардам берди. ОБСЕ, ЮНИСЕФ, андан сырткары мына кызыл ай деген красный полумесяц орусча айтканда ошолор бул эми ар биринин өзүнүн мандаты болот. Ошол мандат боюнча жардам беришкен. Бүгүн Ош мамлекеттик университетинин жыйындар залында поэзия кечеси өттү. Иш-чара акын, окумуштуу, медицина илиминин доктору, эл аралык медицина факультетиндеги морфология дисциплиналар кафедрасынын башчысы Георгий Беловко арналды. Көп кырдуу талант ээси бир жыл убакыттан бери медицина факультетинде иштеп, студенттерге билим берип келет. Георгий Беловтун поэзия кечесине окутуучулар жана студенттер катышты. Акын жалпы 3 китебин чыгарган. Анын Сүйүүнүн анатомиясы, Жашоонун тамашасы аттуу жыйнактары дагы бар.
Ну и вот решил, чтобы меня побольше узнали и в самом университете. Өзүмдүн таланты менен бөлүшүп студенттер, шаардыктар үчүн поэзия кечесин уюштурдук. Ыр, сценарий жазамын. Бул жазгандарым менин хоббиме кирет. Негизи мен окутуучумун. Стихами тоже занимаюсь. Конгада тынчтык орнотуу үчүн барган Бириккен Улуттар Уюмунун инспекторлору киши колду болуп каза тапты. Алар 12 мартта дайынсыз жоголуп 15 күндөн кийин табылды. Алар Конгага карата кабыл алынган санкциялардын аткарылышын көзөмөлдөп жүргөн. Эки инспектор менен кошо Конганын 4 жараны дагы жоголгон. Азырынча алардын дайыны жок. Эми Бириккен Улуттар Уюму Конго бийлиги менен биргеликте бул окуяны териштирүүгө алат. Конго'da табылган жансыз денилер Бириккен Улуттар Уюмунун эки кызматкери экени аныкталды. Алар Американын жараны Майкл Шарп жана Швециянын атуулуу Зайда Каталан. Инспекторлор ушул жылдын 12 мартында Касаи провинциясында дайынсыз жоголушкан. Бул аймакта куралдуу кагылышуулар бат-бат катталып, тирешүү күч. Бириккен Улуттар Уюмунун кызматкерлери эксперттер тобунда болчу. Алар Конго Демократиялык Республикасына карата санкциялардын кандай иштеп жаткандыгына мониторинг жасачу. Инспекторлор тынчтык күчтөрүнөн тышкары көз карандысыз иш алып барышчу. Алар менен чогуу иштеген Конгонун 4 жаранынын дагы азыр дайыны чыкпай жатат. Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысы кайрылуу катында каза тапкан инспекторлордун ишинин маанилүүлүгүн баса белгиледи. Майкл жана Зайд Конгодогу улуттуу чыр-чатактын себебин аныктап, териштиребиз деп каза тапты. Алар өлкөдө тынчтыкты орнотууга салым кошууга барган өкүлдөр болчу. Биз алардын эмгегин унутпайбыз жана ишин уланта беребиз. Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысы бул кырсыкты Конго өлкөсү дыкат иликтеп чыгат деген пикирди карманат. Буунун тергөөчүлөрү дагы өз алдынча иликтейт. Кылмыш жасалды, аны көрүп билип турабыз. Алардын өлүмүнүн себептерин тактоо маанилүү. Тергөөнүн жүрүшүндө ар кыл суроого жооп табууга туура келет. Биз алардын коопсуздугу канчалык деңгээлде корголгондугун да карайбыз. Аларды өлүмгө алып барган бардык жагдайлар кылдат тергелет. Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысы Антонио Гутерреш каза тапкан инспекторлордун туугандарына, үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтты. Ошондой эле бууну Конго бийлиги менен биргеликте Конгонун дайыны чыкпай жаткан жарандарын издөө иштерине катышаарын кошумчалады. Касаи провинциясы өкмөткө каршы чыккан күчтөрдүн ордосуна айланган. Өкмөткө каршы күчтөр 5 провинцияда таасирдүү. Синоптиктердин маалыматы боюнча алдыдагы күндөрү үшүк жүрөт. Ушул күндөрү тоолуу райондордо жана тоолуу жолдордо кар көчкү коркунучу сакталат. Жолдорго кар күрткүсү топтолот. Мындай абал 2 апрелге чейин сакталат. Айдоочулар унаалардын ортосунда 500 метр аралыкты сактоого тийиш. 1 апрелден 4 апрелге чейин аба ырайы кескин өзгөрүп, жамгыр карга айланат. Бул күндөрү түнкүсүн Чүй өрөөнүндө 5 Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарынын дыйканчылык аймактарында -2 градуска чейин үшүк жүрөт. Тоолуу райондордо 5 градустан 10 градуска чейин, ал эми бийик тоолуу аймактарда 23 градуска чейин суук болот. Алдыда эртеңки күнгө күтүлгөн аба ырайы туурасындагы маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.